Ассаламу алейкум, ардактуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы? Биз сиздерге бүгүн Бишкектин ылдый тарабындагы Баят базар жактан сатыла турган тигүү цехи бар экен, ошону көрсөтмөкчүбүз. Сиздер дарегине карап көңүл буруп туруңуздар. Бул тарабы Бишкек шаары. Биз Махатма Ганди көчөсүндө турабыз. Тагыраагы өйдө тарабы Молодая гвардия, Жибек жолдон ылдый Махатма Ганди. Сиздер түшсөңүздөр, Ленинградскийге өтөсүздөр, БЧКдан өтөсүздөр, андан бери келе берсеңиздер, Азиз базары келет, ал жерде продукт саткан базар. Ал жерде светофордон өтсөңүздөр эле бир аз ылдыйракка. Бул жерде мына оң тарапта Эстет деген унаа жуучу жайды көрөсүздөр. Мунун жанындагы көчө Васильева көчөсү. Ушул көчө менен сиздер оң тарапка карап, күн чыгыш тарапка карап киресиздер. Бир эле биринчи перекресткадан эле, кесилиштен бурчунда сатылуучу тигүү цехи. Мындан ылдый түшсөңүздөр, сиздер Көлмө конушуна, андан ылдый Маевка конуштарына түшүп каласыздар. Ылдыйдан өйдө тарапка, шаар тарапка карап келсеңиздер, ушул Васильева көчөсүнөн сол тарапка карап киресиздер. Туугандар, мен тигүү цехине келип калдым, сатыла турган. Биз турган көчө бул Васильева көчөсү. Сиздер тетиги жерден, Махатма Ганди көчөсүнөн көрсөттүк эле, күн чыгышка карай, күн чыгыш тарапка карап 200-300 метр келсеңиздер, кийинки көчөгө келет экенсиздер. Бул көчө Чолпонбай Түлөбердиев баатырдын атына коюлган экен. Өйдөрөөк бир аз чыксаңыздар, ал жерде мына көрүп турган кийинки көчө ал Көкчө Тау көчөсү. Ал жерде өтө чоң парк бар. Биздин сатылуучу цехибиз Васильевадан келгенде эле ушул Түлөбердиев көчөсүнүн кесилишиндеги мына көрүп турган бурчундагы здание. Азыр бул жердин ээси жанымда, чогуу бир сыйра көрсөтөбүз. Бул жерде тигүү цехи болуп иштеп турган экен, бирок азыр ошол сатууга туура келип, азыр ошол бошотуп, азырынча бош помещение десек болот. Демек, азыр сиздерге бир сыйра чек арасын, сотугуну көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум, кандайсыз, байке? Алейкум ассалам. Ден соолуктар, иштериңиз жакшыбы? Болуп атат. Демек, сиздики кесилиште экен, э? Ооба. Чек араңызды эми бир сыйра тактап алайлычы. Мобул курулуш бүткөн жерден баштап наркы башы кайсыл жерге чейин барып калат? Наркы баш кызыл кирпичтен бүткөн жерден турат. Демек, мынабул кум шубак бүткөн жерде, мына кызыл кирпич менен уланган жеринде экен да? Ооба. Демек, бул Васильева тарабы болуп калат, бул жагы Түлөбердиев тарабы болуп калат, э? Бул жагы каерге чейин болот? Бул жагы наркы воротага чейин. Мына жашыл воротага чейин, э? Негизи канча сотук бул жер? 3 сотик. 3 сотик, э? Ичине кирип көрсөтө берелиби эми? Мынабул тигүү цехиңиз, муну магазин кылып да иштетсе болобу? Болот. Боло берет, э? Канча квадрат бунуңуз? 70 квадрат. 70 квадрат, жакшы экен. Бул жерде отдельный дарбазасы бар экен. Мына Васильева көчөсү, 239-даректеги үй. Анан, байке, айтсаңыз, бул жерде негизи арендага берип иштете белеңиз же өзүңүз иштете белеңиз? Бул жерге арендага берип иштетчүмүн. Айына 25-30 миң сомдон алып. Беришет эле арендаторлор, э? Мына сиздерге биринчи тигүү цехинин зданиясын көрсөтөлү. Көрүп турганыңыздардай, үч фаза экен. Эме, газ, канализация деген централдык коммуникация барбы? Бар. Бар, э? Бул жерде эмеси эмне менен салынган, зданиясы? Бышкан кирпич менен салынган. Бышкан кирпич менен, э? Узун туурасы канча болуп калат ошондо? 12ге 6. 12ге 6. Бул жагы 6, узуну 12. Бир сыйра көрсөтөлү анда бунун ичине, э? Жүрө бериңиз. Демек, мынабул аралыгы 1 метрдей аралык менен сиздер тигүү цехиге келет экенсиздер. Сыртын байкап турганыңыздардай эле, мындай декор эме болгонбу, утепление болгонбу? Демек, мына, туугандар, тигүү цехинин ичи. Бул жагында ошол машинкалар тиге турган тарап экен. Бул оң тарабы болсо, бул жерде ошол кийим бычып, крой кыла турган жер экен. Негизи бир чоң помещение, бирок байкасаңыздар, туугандар, бул жерде мына үчкө бөлүнгөн үстү. Эгерде кааласаңыздар, бул жерден кирпич менен тосуп, буну бир төрт бөлмөлүү үй кылып алса дагы болот экен. Кааласаңыздар, сиздер деле арендага берип туруп деле иштетсеңиздер болот же болбосо өзүңүздөр деле тигүү цехи катары иштетсеңиздер болот экен. Туугандар, бул күн чыгыш тарабында бир айнеги бар экен, бул түндүк тарабында дагы бир айнеги. Бул кире бериш эшиги, автомат щиттер. Мына байкап турганыңыздардай, бүт мына электр жарыктыктары, розеткалар полный коюлган. Сыртка чыга берели анда биз. Бул жак тарабы уже кошунанын тарабы болуп калат, э? Ооба. Мына забордун сол тарабы кошуна тарап болуп калат экен. Биз сиздерге азыр дагы кошумча жерлерин көрсөтөлү, кошумча курулуштары бар экен. Мына бурчтагы мынабул курулуш сизге карайт. Ооба. Муну негизи бузуп салса, аябай кенен жер болуп калат экен, э? Бул участок, туугандар, Г формада экен. Биз азыр бир тарабын эле көрдүк. Мына көрүп турган тарабы, бул экинчи тарабы. Узуну канча болуп калат бул жак жагы? Узуну 21 метр. 21, туурасы? 7 метр. 7 метр. Мына сиздерге, эгер кааласаңыздар, бул жерге бир үч этажбы, эки этажбы, дагы бир тигүү цехин кошуп алсаңыздар болот. Летний душ, бул жагы болсо летний даараткана десек болот экен. Демек, бул жерде эки склад, бул жагында дагы бир бөлмө бар экен. Бул бөлмөнүн ичин да көрсөтүп коелу. Бул негизи эмне бөлмө болуп иштеп турган? Үтүкканага. Үтүккана болуп иштеп турган, упаковка, үтүк. Мынакей, бул деле бир бош бөлмө экен. Кааласаңыздар, утеплять этип туруп, толугу менен бир жарык, иштей турган бөлмө кылып койсоңуздар болот. Эми айтсаңыз, баасын канча сурап атасыз бул жердин? Баасын 23 сурап атабыз. 23 000 доллар сурап атасыз. Мынунун азыр документтери кандай? Документтери, кызыл китеби бар. Кызыл китеп бар, бүт документтери так? Так. Арест, штраф андай жок? Жок. Андай жок. Суу чыгып тур, туугандар, көрүп турасыздарбы, суу бар экен. Демек, сиздер бул жерди алып туруп, кааласаңыздар, дарбазасын бул жактан ачып туруп, бул жака үй салып алсаңыздар болот экен. Кааласаңыздар, кайра эле швейный цехти чоңойтуп, бул жерге чоңураак швейный цех салып алсаңыздар дагы боло берет экен. Баасыны канча дедиңиз? 23. 23 000 доллар. Алмашуу жолу барбы, жокпу? Карап көрөбүз. Алмашуу жолун карап көрөсүздөр. Демек, клиенттер өздөрү пикирлерин, эмелерин сунуштап көрсө болот. Обменге 25 000 доллар болуп калат. Обменге кымбатыраак. Угуп алыңыздар, туугандар, эгерде сиздер накталай алам десеңиздер, 23 000 доллар кеми бар да, түшүрүп бересиз да бир аз? Бар. А эгерде сиздер машина же болбосо кандайдыр бир алмашууга бир нерсе сунуштасаңыздар, анда баасы бир аз кымбатыраак болот экен. Айта турган нерселерибиз барбы башка? Жок. Документтери так? Документтери так. Участокты сиздер дагы бир жолу көрүп алыңыздар. Бул жагы 21 метр, ал эми мына швейный цех тарабы дагы 21 метр, 20 25. 25 метр экен бул жагы. Туурасы канча болуп калат ошондо? 7 метр. 7 метр, 7 метр. Бул жагы да 7 метр, бирок бул жагы 21 метр. Туура эле айттымбы? Туура. Г формада экен, туугандар. Сотугу канча? 3 сотук чыгып калат, 3 сотук чыгып калат. Сиздер экран астында номерлерге чалып, байланышып көрүңүздөр, туугандар. Бул жерде бүт асфальт салынган. Мына эме чоң жолго деле бир 200 метрде чоң жолго чыгып каласыздар. Бул тарапка барсаңыздар, ошол жанакы эле Махатма Ганди, ылдыйга түшсөңүздөр Дордой, өйдөсүндө Баят базары, Азиз базары, Ош базар. Негизи шаарга деле ыңгайлуу, анан тынч жерде экен. Чалып көрүңүздөр, туугандар. Биз соңуна келди видеобуз. Саламатта туруңуздар анда.